Саламатсыз дарбы, урматтуу угуучулар. Кажык Ужуу подкаст кайрада эфирде. Сиздер менен бүгүн мен Азамат Токтоконов жана жанымда Калыс Осмонов. Калыс Осмонов. Калыс Осмонов өзү Бишкекте эмес. Бишкектеги менин коллегам. Өткөндө жасырга жого жасырган коллегам ал Ошко командировка кетип калып, ал жакта связь жокпу, же жумушу көп болот деп эшеп бүгүн Калысты конокко чакырдык. Рахмат чакырганыңа. Өзүң жөнүндө айтып бербейсиңби? Кантип ушундай жашоого келип калдың? Какта жүрөсүң? Азыр мен Польшада, Краков шаарында турам. Программист болуп иштейм. Так, диплом инженер системотехникти бүтүп, бирок ал инженер системотехник болуп көбүнчө операционная система, драйвер, жаңы бир хардвер жөнүндө, бирок универден кийин прикладной софт аппликейшнска кеткем. Веб да иштедим, мобильный приложение тренд болгондо аларды жасадым. Азыр full stack инженер. Калыс негизи Калыс экөөбүз мурда айтып кетпесем Спалмаладан чогуу иштеп баштаган. Жок, Спалмала эмес, Түмөдөн чогуу иштедик. Коворкингден, э? Чогуу коворкингде турчубуз. Ооба. Негизи Калыс баягы Кыргызстандын биринчи муун эмес, баягы экинчи айтчы аябай өнүгүп баштагандан кийин экинчи муундан баштап эң популярдуу программисттердин бири болуш мен билишимче. Өткөндө жаңы кызык болбоду, WhatsApp-тан бир Калыгул деген бала сурайт кыргызча бир немени которуп атат да, жана affiliate intelligence депчи, искусственный интеллект кыргызча кандай болот деп которуп атпайбы. Анан бир программист Берлинде иштеген тилликейжини ачып, анан ошол жактан немесин жазып атпай, искусственный деп кантип которуп атат депчи, анан жасалма деп чыгып калды да, жасалма деп анчу жасалма да жакшы угуп атат да. Анан карап көрөйүнчү дагы башка синонимдер бар экенби деп, анан тилликейжиге кирсем жасалма экен, анан рахмат деген бир раздел бар экен да, ачып көрөйүнчү деп айтсам ушакта жүрөт. Калыс Осмонов рахмат, Азамат Токтоконов рахмат. Илгери жасалган программада негизи көп эле ушул немелерге жардам берип, көп кыргызча бир көп нерселер жазатын окшойт э? Жо, тилекежиге консультация адилетгр iOS программа жазап бердиң анда. Ооба, качан болду эле ал? Эстеп атам. Ооба, жасап бергенбиз. Ошо, анан 10 жыл. Ооба, эми бирок Кыргызстанда сен мисалы Калыс Осмонов десе эле элдер деп собеседование кылып эле жумушка алышыш керек. Анан азыр тиги Польшада эч ким тааныбай кыйын болуп атабы же кандай? Польшада кандай жашоо? Мен Бишкекте кантип өзүмдү атайын эмес, бирок бирөө келип тигиндей митап болот, чыгып сүйлөп бересиң десе есмен болчумун да. Ооба, топик идеялар бар, презентация даярдайм, айтып берем деп и ошентип жүрүп көбү менен өзүм тааныштым, башкалар мени тааныды. Бирок акыркы убакта жаңы кетти го толкун, уже жаңы туум барсам тиги мен анан Роман Кононов экөөбүз эле Бишкекте калыптырбыз и калгандар баары жаштар. Аларды мен да тааныбайм, алар мени таанышпайт. Польшада биздин компания Польша гана эмес,
Чығыш Европа да эме митаптарда спонсор болот. Чакырылчат эме топиктерди даярда. Киевде, Минск, Львовто чыгып сүйлөсөң жакшы болот эле деп. Пока азырынча шарт жок. Мүмкүн жакында баштайм. Негизи биздин убакта программисттер негизи айтишиңдер мындай ламповый анан андерграундный болушчу эмес беле, мындай газета журналдарга интервью бербей, подкаст же видеого чакырса көп макул болбой, анан баягы квалификация деп чогулуп же веб клуб деп чогулуп бири бирибиз менен таанышып анан бири бирибиз менен иштеп коюп жүрөтчү деле го. Мындай азыркыдай бир нерсе жасап кой эле сразу лимонго чыгып анан же болбосо азаттыкка чыгып анан дүйнө жүзүндө белгилүү болуп дегендей андай ой жок болчу да бизди ошончо элдер тааныбай калды го. Ну менин оюмча айти башка деңгээлге чыкты. Биз көбүнчө менин оюмча биз энтузиаст болчукпуз. Көп деле материал жок. Эсимде интернет там кымбат издени бар болчу да. Азыр айти абдан популярдуу болду. Эмесин профессиясын алмаштырган адамдар көп, жаштарга да кызык болуп атат. И материал карап көрсөң там курстар пайда болду. Шаар Бишкекте курстар жандай Coursera, Udemy. И ошонун баары таасир этип көп жан бул азыркы толкун бул масса көп да. Сен кандай деп ойлойсуң, азыр ошол тренд болуп атпайбы айтичи? Анан Бишкекте курстар аябай көп ачылды. Анан элдин баары эле жумушун алмаштырганын ойлоп айтып популярдуу болуп атат да. Анан 6 ай курска окуп туруп эле анан кийин жумушка иштеп кетебиз деген ойлор менен баары барып атышат. Аларда андай немеси барбы? Шанс барбы эле? Шанс бар, бар. Мен Спалмаладан эң кандай так мурун башка кесипте жүрүп ал кесипте уже потолокко чейин жетип анан айтиге өткөндөр ошолор мен бизге эң кызыктуу болчу да. Ошолор мотивациясы абдан чоң. Там көз каранды үй бүлөсү барбы же жокпу, именно бир кесиптен потолокко жетип туруп анан башка айтиге өткөндө ошондо эмнегедир результат жакшы көргөзчү, өсүшү да жакшы болчу. Мүмкүн башка кесиптен алар көп процесстерге үйрөнгөн и ошол опытын анан айтиге алып келди да. То есть именно билими бар баягы иштеп жүргөн мындай адекватный кишилер да, же мындай эле мисалы домохозяйкалар же болбосо студент эмес, а университетке барбай эле туруп прямой эле мисалы курска барып 6 ай окуп туруп эле жана мен ал курсту бүттүм, эми мен жумушка ала ала депчи, мен жумушка ала ала десе менин оюмча андайлар деле көп болчу. Бирок студенттер көбүнчө келгенде эле сезилет жаш экен. Кээ бирлер бар чын эле кызыккан да, энтузиасттар да, көзүн эле көрүнүп турат тутат экен. Бирок андайлар аз болчу. Мен да мисалы сурап атпайбы азырчы, мисалы айтиге кантип өтсө болот, анан жумушка кантип тапса болот деп. Анан мен айтам да, көбүнчө эле жумуш издегиң келсе, айтигиң келсе фанат болуш керек депчи. Сен анда айтини аябай жакшы көрүш керек да. Жанагы футболду жакшы көргөндө аябай жакшы көрүп күнү түнү иштеп, биз азыр подкастты түнкү саат 11:30 жаздырып атабыз да. Кайсы нормальный адам бул убакта уже уктап жок, сен бир нерсени жакшы көрүп анан ошондой от души дейт го, ошону жазасың анан ага неме белек болуп анан сага келет да. Мисалы жөн эле туруп эле
жок, азыр бар IT-ге барып отурмун, мен 6 курска барып окуй коём да анан барып мен жумушка алыш керек. Анан айтат, мен 6 ай окуп, мен жумушка албайсың дейт. Анан сен анын көрөсүн деп айтасың, карапчы. Адекватность жок да, биринчи деген киши, мен оюнча кишиде деген кызыгуу болуш керек, адекватность. Анан ал мисалы көзү күйүп, мен жазайм деген нерсе болсо, баягы жумушка алып аткан киши анын да түшүнөт да баары эле бул зеленый экен, эч нерсе билбейт экен депчи. Бирок көзү күйүп, бирдеңкесин үйрөнөм деп атканда, анан айла жок, анан көрөт экен, бул үйрөнөм деп атат, ого үйрөтсө болот экен. Анткени азыр технология аябай бат-баттан өнүгүп атат да. Ооба, ооба. Эмне клауд немелер чыгып атат, алар фронт-эндте жыл сайын жаңы фреймворктор чыгат, анан аларды мисалы курстар үйрөнө албайсың да, бирок эгерде киши үйрөнөм деп аракет кылган киши болсо, көрсөтүпчү, суроону туура коюп, өзүн сурап, өзүн туура подавать эткен киши болсо, анан ага бир нерсе үйрөтсө болот да. А мындай эле даяр нерсе келип, мен бүттүм, эми ал эле десең ашың иштейби? Кээ бирлер айтат, IT-ге акча үчүн келбегиле деп. Анткени эмес, результат болбойт деп. Менин оюмча туура баланс табыш керек да. Кызыкчылык менен акчанын ортосуна бир баланс тапса, ошондо жакшы кетет. Анткени мисалы кандай технология бар? Мисалы ассемблер, э? Абдан кызык, бирок жумуш таба албайсың андай технология менен. Андай дагы адамдар бар. Обычно үй бүлөсү жок, мисалы бойдок балдар анан кызыкканы башка жакка кетип калганда, аларга мүмкүн кызык, бирок мисалы мен берген советим бул туура баланс табыш керек. Ошол силер көбүнчө дагы акча табы айтып да, мисалы Германияга кантип келсе болот дейт, анан эмнеге келсем акча табыш үчүн дейт да. Анан айтып сурайсың, эмне Бишкекте жумуш жок экен депчи. Бишкекте мисалы IT боюнча толтур компаниялар ушул Азиз Абакиров кайра-кайра мисалы Твиттерге немелер чыгарат, мынча мынча 40,000 киши керек экен, анан мынча глобализация болгондон кийин элдер да түшүндү, баягы Кыргызстандан кеткендер кайра эле Кыргызстанга келип программисттер издепчи. Анан мындап салыштырып көрсөм, айлыктар в принципе окшош эле да. Германия келгенде деле өтө байып кетпейсиң, и сен байып кеткенге эч ким мүмкүнчүлүк бербейт, мамлекетчи неме бербейт. Сен фирма ачам десең тоскоолдуктар көп, анан акча көп алам десең кайра эле ошончо налог төлөйсүң да. Налог байып кете албайсың да, то есть бияктар деген байлык жок да в принципечи. Канчалык көп иштесең ошончолук көп акчаң да алат. Ошончол эле күчтү мисалы Бишкектен коротуп иштегиң келсе, ошол эле акчаны таба аласың да. Программисттер Бишкекте отуруп эле Германияда же болбосо Америкада дүйнө жүзүнө иштей берет. Бул выход эмес да, бияка чет мамлекетке келип акча издейм депчи. Ошон үчүн мен мисалы бияка акча издейм деп келген жокмун да. Мен мындай эмес болчу, анткени мен Бишкекте сүйүүм деле бар болчу, жумушум деле бар болчу, баары эле жакшы эле болчу. Бирок андан башка причиналар бар болчу да, ошон үчүн кеткен айла жок болгон. Политический убежище эмес. Меники да себептери ошондой. Айлык меники как компания абдан remote friendly. Бизден коллегалар бирөөсү Сингапурга кетти, бирөөсү Мексикага кетти, ошол жактан иштей беришет. Мен деле жакында Кыргызстанга барып иштей берем. Таймзона башка. Кичине ыңгайсыз, бирок болот иштегенге. Айлык ошондой эле. Тескеринче бул жерден налог көбүрөөк. Көбүрөөк эмес, көп. Кыргызстандан патент алып эле иштей берчүмүн. А бул жерден уже көп процент төлөш керек айлыктан.
бирок жагып атабы вообще за границей же неге эле үйдө эле отура бербейт атабыз? Жок, жок, көп нерсе бар. Мисалы, акча үчүн эмес, а коопсуздук, шаардын инфраструктурасы, балдардын билим берүүсүн да көп ойлонуп жүрүп ошолор себеп болду. Оо, мен Бишкектен Спалмалы жеткичекти 5 жол жашып болчумун да машина менен. Жолдон встречка чага калат, анан кийин очкарик куда лезешь деп кыйкырат. Нерв болуп отуруп жумушка жетесиң да кайра нерв болуп отуруп жумуштан кетесиң. А бияктан болсо мисалы жумушка барып келгенде бир жол менен барып келесиң постоянночу, кыстап пилот мененчи тыптынч. Анын үстүндө жана Бишкекте менин балам аллергия болуп чаңдан ооруй эле берчи, больницадан больницага ушинтип жүрчүбүз да. Бияқта болса абасы таза, бак тарактар, мисалы бирөө үй салам десе жер жок да, үй салдырбайт. Анткени бактар бар да, а бактарды кыйдырбайт. Бишкектен болсо парковка салыш керек деп туруп бакты мен салган. Ошон үчүн бияқта токойлор аябай көп да, жайлоодо жүргөнсүз. Анан сен неме? Кыргыз туугандары эмне кетип калдың, бизди сатып кеттиң деген жокпу? Патриоттор. Жок. Биз туугандарыбыздын арасында. Жок, туугандар эмес, эми в кавычках. Имеется в виду. В кавычках. Жок, кандай деле жок. Мен буга чейин Малайзияда жашап келдим. Бизде тескерисинче башка жакка чыкса. Жок, мен азыр мындай тема отпай, өткөндө неме көрдүм? Футбол. Красава деген блог бар, анан ошакта болсо Ильзат Ахметов деген футболист бар да. Танысың, танысың? Окугам, окугам. Ошол ал ЦСКА-да, ЦСКА-да ойнойт, российский гражданство алган, анан неме? Азыр сборная Россияда ойнойт. Уже өткөндө казактар ойноду, чемпионат Европа отборгочу. Анан ал өзүмдү Кыргызстан, Кыргызстан деп жүрөт да, өзү постоянночу. Анан бирок комментарийге келип, мына сен бизди сатып кеттиң, биздин сборныйга ойнобойсуң деп баштап, ошону жаман көрүшөт да. Анан ал болсо аябай неме этет да, жамандар депчи. Типа эмнеге мен как бы ойношум керек депчи. Анын үстүндө жана бүгүн еще неме болду? Бүгүн эмес, кече, мурда күн. Мектептен келдик 5-чи күнүчү. Анан мектептен келип балам менен алып мектептен алып кетем күнүгөчү, анан алып кетип, анан кружокторго алып барам да, улуусу гандбол ойнойт, яра кичүүсү болсо футбол ойнойт. Анан футбол ойноп үйгө келдик, сабакта тамак жеп, кечки тамак жеп отуруп, анан телевизор күйгүзүп көрөйүнчү эмне болуп атыптыр деп пауза, телевизор күйгүзсөм гандбол болуп атат да. Ай, карасаң гандбол болуп атат, типа профессионалдар ойноп атыптыр чемпионат Европада депчи. Кара, Испания менен ким Венгрия ойноп атыптыр мушу полуфинал ойноп атат, карасаң Данияр деп Даниярга айтсам, карап анан таң атпай, анан суроо ушул футбол болуп атканын сурап жатат, эмне үчүн Кыргызстан ойнобойт депчи. Кыргызстанга болеть этип Кыргызстан флагын билишет да, унутпайт да Кыргызстандычы, постоянно Кыргызстанга барабыз деп ушинтип. Анан мен билбейм да ушу гандбол барбы, бизде жокпу деп. Анан в принципе ойнойт эле болуш керек, просто бул чемпионат Европа, биякта Европанын мамлекеттери эле ойнойт деп ушу түшүндүрүп атам да деп анан ойлонуп анан эстеп кеттим, бизде бир кыргыз бар болчу, Испанияда как раз ойногончу, Талант Кушебаев деген олимпийский чемпион, анан тренер болуп легенда да. А ошол жөнүндө айтып берип баштадым да, ушундай бир кыргыз бар болчу, Кыргызстандан ушу Испанияга ойночу, там көп нерселер утуп алган деп ушинтип атсам эле, короче телевизордо неме да. А теперь из семьи Дюшебаевых Алекс Дюшебаев то что Алекс Дюшебаев ким бул деп короче гуглда ачып издеп атам, Алекс Дюшебаев депчи. Издесем, короче, Талант Дюшебаевдин баласы экен да. Еще анын эки баласы бар экен, Даниэль, Алекс, анын экөө тең Испанияда ойнойт экен. Еще Испанияда немеде ойнойт экен да, сборныйда ойнойт экен да. Таң калып атам, еще сен сборныйда ойнойт экен, я топить этип баштадым, а давай Испания. Атыроо көрдүк, барып алып контентчиге жаздым, короче мындай мондай бар экен деп. Анан финалга чыгышты, анан бүгүн финалда ойноп утуп атпай, ушу утуп алганда дагы Алекс алдында жөнөкөй эле жөнөкөй эле там оюнчу эмес, именно финалдагы эң важный голду киргизди да, последний голдучу. Получается ата энеси 93 жылы Испанияга эмигрировать этиптир СССР бүткөндөн кийинчи. Бирок ал Кыргызстанга келип турат экен, бир иши интервьюсун окудум, мен Кыргызстанга барган, там двоюродный туугандар да Кыргызстандан экен, жакшы депчи. Бирок ал өзү Испанияга, өзү как бы Испанияда төрөлгөн,
Испанияның чоң өлкесі ғой, мүмкін өзі испанецпін деп есептеймін, да? Бірақ как этнически қырғыз, да? Аны біреу айтып берген, өз уағында мысалы Майкл Джордан США-да жылды сөйле ғой, Талант Дүйсебаев Испанияда ошондой деңгээлде болчу деп жанылуу боюнча. Талант Дүйсебаев Испания менен Польша менен да байланыш. Мен жакында караганда Талант Дүйсебаев бул Краковдун жанында бир канча 80 километр алыста Кельце деген шаар бар. Ошол шаардын командасынын тренери. Аны ойлоп жүргөм, барып бүгүн эме матч болгондо көрүп келейин деп. Барып кел, барып факты көтөрүп ал. Кыргызча сүйлөсө да, орусча точно сүйлөйт болуш керек, анткени. Ооба сүйлөйт. Барып, вот, поздравляю вас, деп эле. Жоо бир просто жана темада ойлогонтом да кийин эсле биз калып кала турган болсок эле кетебиз бакыр. Негизи кыргыздардан сурасамчы биякта. Каласыңбы же кетесиң десе, жашап анан кетем деген эле кишилер бир кечим кете элек деп айтып жатат. Бир эки досум сүйлөшүп, мен жөнүндө сүйлөшүп, мындай сөз болуптур, бирөө айтыптыр, болду, кетет, келбейт деп, экинчиси жок келет деп белдешкен окшойт. Мен да кайра барам деп жүргөм, бирок азыр билбейм. Варшавага барып келдим, Краковду изилдеп атам шаардын. Жакшы, эмнеси жакшы? Адамдар абдан тынч, сылык. Ошого көнүп алып, Кыргызстандын кишини кыйналбаймбы деген ойлор пайда болуп баштады меники. Мен Кыргызстанга бар эле 3 жылдан ашты. Бияка келгенден бери бар элекмин да. Быйыл жайында барсам деп ойлондум, мага культурный шок болот болуш керек. Деп атат, эмне мынча шумдуй деп. Такта машинада көнүп калган киши. Эмне? Негизи кыргыздар дүйнө жүзүндө аябай көп азырчы. Бак интернеттен карап көрсөң, Кыргызстан жарым эле дүйнө жүзүндө окшойт. Биздин эң көп диаспора ушу немеде болуш керек? Чикагода. Чикаго Кыргызстандын экинчи столицасы да болчу. Аякта бир шаардын ичинде толтура дейт да кыргыздарчы. Мен барып көрөлөк, бирок кызык болуп атат, барыш керек экенин. Ошондо атса ызы чогулуп атат го, түшүнгөн жок, эмне болуп атат? Так, виза боюнча канча? СНГнин ичинен Беларусь менен Кыргызстанды санкция киргизет деген сөздөр жүрүп атыптыр. Эртең билинет го. Эмне киргизгенде? Пока эч ким билбейт. Мүмкүн бул жөнөкөй Трамптын популисттик кадамы, мүмкүн Кыргызстандын мисалы саясаты пророссийский болуп кетти да. Дагы башка ойлор бул бизде нелегалдар абдан көп. Мисалы work and travel менен барып калып калгандар көп. Мен билгенден Мексикага барып туруп анан ошо Америкага киришет, США киришет. Менин оюмча ушу акыркы себеби акыркы окшойт. Биз аз болсок дагы процент көп да. Анан если сен санкция кирсе анда биздин эме виза бербей калабы эле. Ошол ойлоп атам ошо жөнүндө, анткени айтишниктердин көбү эле США менен иштешет. Даже мен компаниям Польшада, Украинада болсо дагы биздин клиенттер бул США-да. Анан коллегалар батпак барып турушат, кварталда бир барышат. Анан мен ойлоп жүргөм, бул Бишкектен АКШ-ын визасын алган абдан кыйын. Бул жерден Польшадан эме алайын депчи. Эми эгер санкция кирсе болду. Америка барбай турбайсыңбы? Ооба.
Мен де бир Чикагога барсам деп жүрөм, мен да ар баттым. Биздикилер бир проблема бар да, менин оюмча. Башкалар ойлошпойт, башка адамдар жөнүндө. Мисалы, Япония менен салыштырсак, Японияда эскалатор менен көтөрүлүп барганда, эгер бар как правосторонний болуп туруп, оң жагына турушат экен да, а бир паласа бул шашылып аткандар өткөнгөчү. Ну, бул японистерде айтышат эң эме деп. Өзүм гана ойлобой, башкалардын баарын ойлошот депчи. Бул Польшадан да байкасам, ошондой тартипти сакташат. Мисалы Кыргызстан жөнүндө антип айта албайбыз. Мисалы жолдон өзүң билесиң кандай экенин. Биринчи билбейм, каякка шашышат, үйүнө шашышабы, бирок жанындай сен айткандай встречкага чыгат. Жөн жерден эле ашып кетиш керек. Жол бербейт. Өзүн эле ойлошот да. Бизге мисалы мектептин курсуна жана теория игрды киргизсе жакшы болот эле деп ойлойм. Анткени ошо теория игрдан көп нерселерди үйрөндүм. Кандай кейстер болот, кайсы вин-вин ситуацияларга умтулуш керек да. Вот биздикилер жөнүндө вин, а калгандар бар өлүп кетсин деген. Бизде баягы аң сезим, макыл эс деген көп кире элек да, адам кире элек элдин баары үчүн айтып берип эле коеюн. Менин оюмча просто өткөндө бир китеп окуп атып, жана Андрей Курпатов деген Красная таблетка, жана ошол жакта бир экспериментте жөнүндө айтып баратат да. Зимбардо деген бир психотерапевт Америкадан бир университеттен немелер тандап туруп студенттердичи кошулам, ошо экспериментке катышам дегенде тандап туруп бөлүп койгондо бирөөсү баягы заключенный болот, экинчиси болсо надзиратель болот, кароочулар, экинчиси түрмөгө камалып тургандар. Ошо эки группага бөлүп туруп анан айтышат да, мына силер короче ушундай болдуңар, калганыңар жазсаңар болот депчи. Анан ошол эксперт биринчи күнү эле барып туруп эле тигилер камап кыйнай башташат, пыткага алып элечи. Бирок сен эксперимент немесинде жок да, правиласында андай жазылган эмес да, сен кыйнашың керек депчи. Алар өздөрү эле ушинтип кыйнай башташат. Анан тигилер психологический стресс болуп ушундай неметип алып 6-нчу күнү тиги коллегасын чакырат, мына ушундай эксперимент кылып атам десе, тиги коллегасы аял келип туруп, сен башың иштеп алма, бул булар вообще жинди болуп кетишкен турбайбы, эмне кылып атасың депчи. Көрсө тигилер чын жашоодогудай эле бири бирин кыйнап, бири бирин ушунчалык неметишкен да, опускать этишкен да. Көрсө деген адамдар дегенде адамдарды бир немеге мындай калыпка коюп койсочу, сен мындай жасайсың деп коюп койсо, анан адамдарга ушундай условиялар жасап койсо, адамдар ошол условияга жашап башташат да. Менин оюмча да ошо Кыргызстанда азыр ушундай условия туруп калганда, анан алар элдер болсо үстүнөн эле баягы оюнчукту карап отурганда эле эми алар ушундай ситуация балким билген адамдар кылган жок, баягы исторический ушинтип келип калды да. Анан менин оюмча бул ушундай оор нерседен чыгыш үчүн сен баягы адатыңды, жашап турган адатыңдан үйдө башкача жашашың керек да. Сен бүт баарын тыштап туруп башкача ойлонуп башташың керек. Ал үчүн сен мынчо менин оюмча баягы выход бул китеп окуу да. Ооба, китеп окуп элин сезимин көтөрүү. Эменин ушул выходтан единственный эмес, эми бири да, анткени интернет аябай неме азыр негатив. Делке чыксаң жакшы нерсени окубайсың да, бинте сенин башыңды баягы кайра кайрала бир нерсени кыла берет, бир нерсени жылтыра берет. Анан чет мамлекетке кетип калайын десең, аны жетиш үчүн дагы көп убакыт керек да. Мисалы китеп окуп баштасаң, мисалы өзүңдүн дүйнөсү бар да, сен окуп баштасаң түшүнүп баштайсың да, сен өзүң токтоп эс алып терең дем алып эч нерсеге отвлекаться этпей. Анан ошон үчүн бир неме болуп ошол бир долбоор башталыптыр Кыргызстанда, билгенсиң да, өткөндөр ошо билип калдым.
бир адамдан бир китеп дегенчи. Анан алар китептерди чогултуп, ошол мектептерге берип атканбы, ошол ушундай бир изүү чогулуп атат. Жакшы нерсе да. Анан бизге ошол Германияга, Германияда кыргыздарда чогулуп алып ушундай бир долбоор башталыптыр. Анан кыргыз network академиялык уюму деген бар, тааныш балдар, студенттер чогулуп алып ошол Германиядагы акча чогултуп атышат да. Анткени бир жактан китеп жибере албайбыз да. Жаңы өзүлөр акча чогултуп, анан ошол жакта бир аскердик бөлүккө библиотека салып берели депчи. Анан ойлоп атам, эслем десе китепти жөн эле берип койсоң, анан алар окуйбу, окубайбы тоже вопрос да. Анан ошо контентчинен бир кыз Жибек деген кыз неме жазып калды. Бул жылы сөзсүз түрдө окулушу керек деген 5 китеп депчи. Обязательно ошол жылы окулуш керек деп анан список жазыптыр. Анан ошол кылчы баары кошулуп кетип, анан ойлонуп келген. Сонун идея, эми челлендж кылыш керек депчи. Айс пакет челлендж дегенде баары катышып баштайт го. Анан ошондой мисалы авторитет адамдар өзүлөрүнүн 5 китебинен бөлүшсө, кайсы китепти окуш керек экен баары. Мен көп кишиден баягы өнүккөн кишилерден көп угам да, мен бир китепти окудум, ошол менин жашоомду өзгөрттү депчи. Ошондон баштап мен башкача жашай баштадым дегендер болуп калам да. Менде в принципе кичинекей кезимде эле кийинчерээк так бир китептерди окуп, анан ошол менин жашоом башкача карап калгам да ошогочу. Анан ошондой список жазганым 5 китепти. Анан хэштег деп ойлом чыктым. Хэштег 5 китеп 2020 депчи. Анан список жазып, анан башка 5 кишиге өткөрүп бердим да. Анан тиги бир адамга бир китеп деген долбоорго көчүп чыга турдум да. Анан ушундай бир челлендж жибердим. Эми көрөбүз, иштейби же иштебей, балким иштебейт ал жөн эле идеалистический. Беш китеп. Ну, бул кандай? Бул сен окуп бүткөн китепти сунуш кылып атасыңбы же өзүңө өзүнүн алсына бул 20-нчы жылга челлендж кылып атасыңбы? Жок, менин оюмча бул сен окуган, өзүң окуган, өзүңдүн жашооңо баягы бир өзгөрүштөрдү келтирген эң сөзсүз окулучу турган китептер деп сунуш кылып атам да. Кааласаң сен дагы ошону шашпай ойлонуп, анан бешөөнү жазбай бөлүшсөң, анан балким элдер окуп, анан хорошо ойлонуш керек. Бул бир так бир проблеманы ойго келди. Мисалы айтышат да деп, сен жашың азыр канчада? 34-кө чыгам. Жок, жок, эми азыр автордун эгер жашы сен жашыңан ылдый болсо, сага ошол китеп, ошол жазган кезиндеги китеп кызык болот деп. Мисалы, азыр мен 34-төмүн, эгер автор 25-ти жазса, ал кызык болот. Анткени бул азыркы убакта жашап атасызбы же мурун автор жашаганбы? Биздин жашоо турмушубуз окшош эле да. Ошондой эле жашта үйлөнөбүз, балдар пайда болот. Мындай кар болгон, процесстер бирдей эле 50 жаш, 50-60 келгенде уже кичине сезип баштайбыз, уже пенсияга жакын калды дегендей. И азыр ойго келген эми, мисалы мен канча жашымда эле, 17-деби абдан таасир эткен китептер бар, бирок азыр окусам эметем да, эмне болгон, эмне жөнүндө ойлор келет. Так что бул жерден дагы мындай эми возрасттарга, жаштарга бөлсө болот китептин категориясын. Ооба, бирок сен мисалы ошол 17-де окуган китеп жашооңду өзгөрттү да, кичине болсо да. Анан сен азыр ушуну окушуң керек, сен 17-де болсоң ушул китепти окуп кой десең, сен 17 жаштагы балдар ушуну мектеп окупту, мен да окуп көрөйүнчү деп окуп, анан балким ал дагы өзгөртөт да. Мындай жакын арада жашоомду өзгөрткөн бул
getting things done болду. Кантип to-do листтерди жазганга, кантип ондай бир нерсени эсиңе келип, ошол ишти жасаш керек деп унутуп койбой, эмнеде контролдоп туранга. И ал ишти ашырганга гана жардам бербей, а мындай психологически көп жардам берет экен, анткени мен эсимде жазылган унутпайм. Өз уага келгенде ошол ишти бүтүрөм деген такай ойдо жеңилдик пайда болду. Ошол getting things done боюнча эки список түздүм. Бул IT боюнча китептер, анан көркөм китептер деп. Көркөм китептер дагы тилдер боюнча бөлүп койдум. Англисче, кыргызча, орусча болуп, эми азыр полякча дагы кошулду. Ошолорду окуш керек дегенби? Список толо берет, анан убакыт болгондо бир китепти бүтүп, кийинкиге өтүп, кийинки беш китеп гана эмес, а мындай перманентно список бар да, челлендж бар. Кыргызчадан Мукай Элибаевдин Узак жолун окудум. Эми абдан кыргыз тилин, кыргыз мектепти бүткөнгө карабай эптеп септеп иш кыргыз тили менен кыргыз адабиятын окуп бүтүргөм да. Азыр кайра пайда болдум, мондай кыргыз тилин үйрөнөйүн, кыргызча китептерди окуш керек деп. Анан ал Узак жол ошол Мукай Элибаевдин биографиялык иши экен. 16 жылы өлкөнүн жөнүндө. Анан өзү дагы абдан эме портретист деп коет экен. Анан кыйын окуяларды жазса дагы мындай башкача кылып жазат да, мындай портрет катарычы, бир моментти алып туруп сонун кылып жазганда ошонун баарын элестетип, анан эме мындай негатив жок. Абдан жакты. Кийимеде кийинки кыргызча китеп бул Ажарды баштайм го. Ошол негизи, бирок биз менде кыргыз мектебин бүткөм, бирок эмнегедир Бишкекке келип информатикага өтүш керек, анан маалыматтын баары орусча деп орусча үйрөнүп отуруп жашоого орусча болуп кетти да. Бишкекте көбүнчө силер жумушта орусча сүйлөшөт, анан банктар терек четин баары орусча, телевизордун баары орусча, баары орусча жүрөт да. Анан азыр бул жакка келгенден кийин кайра алмашып калды, анткени бул жакта эч ким орусча сүйлөбөйт да, немисче сүйлөйт да, анан орус тилинин кереги деле жок болуп калды, анткени маалыматтардын баары немисче. Анан туруп көнгөн адат менен орусча сүйлөп кетип баратып, анан ойлондум да, эмне үчүн мен кайра орусча сүйлөп баратам депчи, тегерек четинин баары же немисче сүйлөйт, же кыргызча сүйлөйт да. Орусча сүйлөгөндөр деле бар көпчү, бирок алар менен көп катышпайсың да. Анан кайра ушу кыргызча сүйлөп, анан кыргызча ушундай подкасттар жазып, кетип орусча басып материалдарды кыргызчага которуп, анткени айти өнүгүп атпайбы азыр. Ойлоп көрсөм, Кыргызстанда 7 миллион киши болсо, баягы чоң кишилердин баарында эле уже эме бар да, мүмкүнчүлүк бар, интернет. Анан акырындан фейсбук группаларын изилдеп, баягы Кыргызстан онлайн дегендерди изилдеп көрүп, анан нарындыктар деген группага кирдим да, кирсем 50 000 киши. 50 000 киши жазып атышат. Анан азыр ат башыда бир неме салып атышып, кытайлыктар келипчи, баягы жүктөрүн бир жака токтотуп, анан ошол жактан кыргыздар алып келе турган бир чоң логистический центр салып атышты. Аябай чоң экен да. Анан ошону ат башылыктар жерди Кытайга сатпагыла, алар силерге вирусту жуктурат, анан алардын жеген тамактарын көрдүңөрбү, сасыктарын көрдүңөрбү деп ошол жөнүндө сүйлөшүп атышат да. Бир пост чыкканда 1000 комментарий, элестет.
Бирөө видео жазат, видеода кыргыз жазат, нарындар көрүнчү кыргызча сүйлөшөт. Ушинтип көрүнчү, биздин бийлик жерди сатып ийди, мына кайра арендага берди деп коюп, аларды мүнөтсүз берди деп ушинтип көркөм тил менен жазып сүйлөшүп атышат. 10 000 деген көрсөттө көрүп таң калам да, а группа болсо жабык да. Ага. Нарызы болгон кишилер бир жабык группада эле ушунча сүйлөшүп атышат. А Бишкекте мисалы реакцияга 1000 киши. Мм. То есть региондордо разница ушунча чоң да. Мисалы реакция болду Твиттердечи. Аны 1000 киши сүйлөшүп атышат да. Ошол убакта эле Facebook'ка кирсең, жарылат да Facebook чоң. Просто бирок баягы байланыш, коммуникация мындай жакшы неме өтпөйт да, чыкпайт да, бирок ал келечек келди. Эми муну менен элдер баары иштеш керек да. Ну тиги ошо Twitter'дан окугам, тиги так андай старики кеткиле, жаштарга жол бергиле деген мазмуну менен Twitter жазса, ага жооп берди, эмнеге кетишет? Алар канча жыл иштеп өзүн электоратын тапты? Азыркы саясатчылар, а силер эмне жөн эле жүрүп туруп эле силерге бийлик берип коймокпу деп анан иштегиле электорат эметкиле деп тапкан эмес, кандай сөз, ну силерге добуш берген кишилерди көбөйткүлө деп жооп берди да. Мисалы ошондой группаларга кирип өзүн ойлорун айткан жаш политиктер, саясатчылар пайда болсо, анткени уже платформа бар экен. Менин оюмча Нарында гана эмес, а башка региондордо да ошондой группалар көп. Ну, бул интернет коомду чындап эле өзгөртүп атат. IT технологияларды өзгөртүп атат. Мисалы, кээ бирде, ну, коллегалар менен сүйлөшүп атып таң калганбыз. Там көп деле эмес, бир 10-15 жыл мурун телеграфка барып сүйлөшчүкпүз дейт да. Ал чоң шаарда эмес, кичинекей айылдан болуш керек коллега. Мен деле эсимде, Каралтыда жашап жүргөндө телеграфка барып анаяктын фамилиясын айтып, будканын номерин айтып, ошого кирип анан сүйлөшчүкпүз. Ошондой убакты көрүп калдык. Азыр телефонду алып туруп эле WhatsApp менен видео звонок. Ойлоп жүрчүм, качан менин айылымда интернет пайда болот деп. Уже канча 2 вариант, 3 вариант бар. CDMA, GSM 4G антенна коюп койгонбуз, анан жакында оптика тартып койдук. Мен өткөндө бир окудуңбу, тиги Facebook'тун Марк Цукерберг жакынкы 30 жылда, жакынкы 10 жылдыкта эмне өзгөрөт деген прогноз берди да. Ошол жакта бир жерин жакшы эстеп калдым, муун алмашат депчи. Сен айтып аткандай, менин муунумда ушундай кыйынчылыктар болчу. Биз кичинекей шаардарда өскөнбүз, анан баарыбыз бирибизди таанычубуз, кыйынчылык жок болду. Бирок биздин үнүбүздү эч ким укпайт депчи. Бизди эч ким укпайт. Ошон үчүн мен Facebook'ты, конечно, азыр өзгөртүп атат. Сен андан да эмес, бирок ошон үчүн мен Facebook'ты жазап бердим элдерге. Эми жер жүзүндөгү адамдар өзүнүн үнүн менен бөлүшө алат. Биз ага жеттик дейт да. Бирок ошол айтып аткан кишилер, бөлүшүп аткан кишилер үнү эч нерсе өзгөртпөйт дейт. Ал сүйлөп койду, токтоп калды, эч нерсе өзгөргөн жок депчи. Эми жакынкы келе жаткан 10 жылда ал да өзгөрөт. Ошол укпай аткан, сүйлөп аткан кишилерди, проактивдүү кишилер эми бийликке келет дейт да. Жаңы моун келип эми бийликти алмаштырат. Биздин Советтер Союзун көрбөгөн, кичинекей кезинде көргөн, анан жаңы технология менен өскөн кишилер, мунун баарын түшүнүп билгендер, технологияны колдонуп билгендер, ошолор бийликке келип анан башка иштерин баштайт. Ошол кызыктуу болуп атат да, ошондо эмне болот экен. Бул ТВ болот,
Бирок эгер буга чейин ал газета 10% болсо, а вот ТВ аркылуу 90% маалымат алышчу региондордо. Азыр ал өзгөрдү окшойт менимче. Интернет дагы бир канал болду да. Жаш саясатчыларга бул жакшы мүмкүнчүлүк, ошону колдонуш керек. Өзүнүн оюн жеткизгенге. Жаңы технологиялар келди, жаңы мүмкүнчүлүктөр келди эми. Кол бизде. Мүмкүнчүлүктүн баары бизде. Эми ошол мүмкүнчүлүктөрдү колдонуп, көп китеп окуп, демелерди, мемчиктерди жылдырбай кичине токтолуп. Анткени ичинде чоң күч мунун баарычы, элдерди жылдырып, жакшы алып келем десең, жакшы нерсени алып келем десең, ушуну менен бөлүш керек да. Рас, бүгүн жакшы сөздөр болду. Чет өлкөдө жашап жүргөн Кыргызстан. Менин оюмча ушуну бөлүп эле коюш керек да уже. Баягы глобализация башталды, интернет бар келди да. Элдер Кыргызстанда жашабаса эле болду кыргыз эмес депчи. Жок, Кыргызстан деген бул мамлекеттерди ойлоп чыккан, бул жана айтып атам, Зимбардын эксперименти, бул жөн эле адамдар ойлоп таап койгон да. Мисалы, адам төрөлгөндөчү, а билбейт да, сен кыргызсыңбы, кыргызстандасың, кичинекей бала. Ага үйрөткөн да, сен кыргызсың депчи. Кыргызча сүйлөй деп үйрөтүп койгон да, ошондой эле бизге баары үйрөтүп койгон, границаларды коюпчу, а границалар жок. Эч нерсе биздин башыбыздын ичибизде. Чек ара жок, то есть сен дүйнөнүн кайсы жеринде турбаган, кыргызча сүйлөп, кыргызстан жөнүндө айтып, а кыргызмын же болбосо ушундай нерселерди мол, биз кыргызмын деп айтып аткан нерсени деле ойлоп таап, биз ойлоп таап өзүбүзгө мээбиз болмос да, бирок ал удобный нерсе да, оңой нерсе. Ошентип айтып кете берсең окшош кете берет да, ошон менен бирок жашоо кызыктуу болот. Жөн эле жашап, жумушка барып келип, барып келип тамагыңды жеп коюп, бир күн өлүп каласың, ошонмен бүттү да. Мындан көрө кызыктуу нерсени жылдырсаң. Биз мен жана чаттан көтөрүп өтүндүм, эмнеге чет өлкөгө кеткендиги айтышыңдар үчүн сыймыктанышыбыз керек депчи. Менде дагы бир ой бар, мүмкүн мындай патриоттор жактырбайт да, мисалы кээ бирде угам кыргыз болгон үчүн сыймыктанам деген. Ну, кыргыз болуш үчүн эмне кылыш керек? Жөн эле төрөлүш керек болду. Сыймыктаныш үчүн эмгектениш керек. Жакшы. Башкача мындай лейбл алыш керек да. Бир окуудан же спорттон бир деңгээлдерге жетиштирип, анан ошо менен сыймыктанам десе, ошо туура деп ойлойм. Жакшы, эми ушундай позитивдүү нота менен биздин кажы кужу подкастты аяктайлы. Калыс ушундай оор убакта келип конок болуп берген үчүн чоң рахмат. Сага да рахмат чакырган үчүн. Көп-көптөн келип тур, анан ошол алыс жерде жүрсөң дагы сага, анан сенин үй бүлөңө ийгиликтер каалайм. Рахмат. Биздин подкастты укканыңыз үчүн чоң рахмат. Сак саламатта калыңыздар.